Ноокатта өлтүрүлүп көмүлгөн жигиттин сөөгүн бир жылдан кийин казып алышты. Шектүү НДнын көрсөтмөсүнүн негизинде 2023 жылдын 18 ноябрында Ноокаттын Арал айылынын батыш тарабындагы Адыр талаасынан абынын көмүлгөн жансыз денеси табылган. НДнын көрсөтмөсү боюнча каза болгон абыны буга чейин алардын кылмыштуу тобунда болуп, кийин өз алдынча кылмыштуу топтон чыгып кеткени жана маанилүү маалыматтарды билгени үчүн жазалашкан. Алгачкы тергөө аракеттеринин жүрүшүндө абынын жансыз денеси Ош облустук ооруканасынын мейитканасына жеткирилип, туугандарынын катышуусунда өлүктү таанытуу амалдары жүргүзүлгөн. ДНГ буга чейин мурдагы кылмыштарынын алкагында террордук акт жасагандыгы боюнча айыбы угузулуп, бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрү тандалган. Ал эми анын кылмыштуу шериги 1990 жылы туулган УД 2023 жылдын 17 майында Чүй облусунун Ысык-Ата районунун Дмитриевка айылында укук коргоо органдарына куралдуу каршылык көрсөтүп, атайын операциянын жүрүшүндө ИИМдин жана УКМКнын атайын багыттагы кызматкерлери тарабынан жок кылынган.